Сен менен жолукканда бактылуулукту сезгем. Экөөбүздүн жолугушканыбызга Инстаграм себеп болгон. Барат элем жумуштан чыгып алып, сага жаккан таттууларды алып алып, байкатпай сүйлөшүп олтурганда чөнтөгүмө койчумун салып. Сени сүйөм, Айзат, жаным менин. Сенин мага күлгөнүң жагат, күлүшүң сүйөм, токтобой жаркып күлүшүң. Жаркылдагым мен, келечектеги балдарымдын апасы. Сүйүүм менин, жаным, сен үчүн баарына даярмын. Сени сүйөм. Ура! Ай, баракелде. Сүйүүм менин, Аман. Мен сени чын дилимден жакшы көрөм. Сени көргөндө мен баардыгын унутуп коем, баардык проблемаларды. Сенин жаныңда жүргөндө мен өзүмдү защищенный сезем. Сага чоң рахмат, ушинтип мени дайыма колдоп келесиң. Баардык проблемаларымды чечип, сага абдан ыраазымын. Сенин ата энеңе ыраазымын, сени ушинтип чоңойтуп өстүргөнгө, тарбиялап. Мен сенин чындыгында сенин люблю за мужские качества, за человеческие качества, за щедрость, за то, что ты любишь меня просто так. Чынын айтканда, мен сени башында эле жакшы көрүп калгам, бирок аны мен сага айткан эмесмин. Сага чоң рахмат, ушинтип дайыма экөөбүздүн үй бүлөбүзгө кам көрүп, кичинекей болсо да үй бүлөбүзгө кам көрүп жүргөнүңө чоң рахмат. Сага абдан ыраазымын. Чындыгын айтканда, мен сенин ыйманыңды жакшы көрүп калгам. Себеп дегенде, бул дүйнөдө баардыгы келет жана кетет, все приходящее, уходящее, богатство, это все не важно, потому что это все, богатство, красота, это все не важно, потому что это все уходит, а с нами остается лишь только наш иман в сердце. Вот поэтому я тебя за это полюбила. Мен да сени сүйөм, жаным. Мен Мен сени сүйөм чын дилимден. Анасы. Кол чабуулар. Мөлтүрөп бүлдүр көндөр бышкан кезде, асманда бүркүт шаңшып учкан кезде, самайларың сеңселткен ак кайыңдар самашып сагынчымды, самашып сагынчымды уккан кезде барам сага. Шоолалар кирпигиңди өпкөн кезде, ак жамгыр нөшөрлөтө төккөн кезде, кубарып кусалыктан ак жүзүбүз, көп күндөр арабыздан, көп күндөр арабыздан өткөн кезде барам сага.